Саламатсыздарбы, урматтуу калайык, калың журт! Кутман таңыңыздар менен! Мына ошентип бүгүн 10-декабрдын таңында сиздер менен учурашып, амандашып турганыма бактылуумун. Жаратканыма миң мертебе шүгүрчүлүктөрдү айтам. Ушул күндү көрдүк аман эсен, эл журт менен учурашып турам, достор, замандаштар менен. Баарыңыздарга бүгүнкү күнгө ийгилик каалайм. Көксөгөнгө жетиңиздер, жолго бараткандар аман эсен жетишсин, больницада жаткандар аман эсен айыгып, үйлөрүнө чыгышсын. Жакшы маанайда, бүгүн кечке жакшынакай маанайда жүзүңүздөрдө күлкү, жылмаюу каалайм. Замандаштар, бир келген жашоонун конокубуз, ар дайым күлүп жайнап жүрөлү. Ар дайым жакшы маанай каалайм, жетишкендиктерди каалайм, ийгиликтерди каалайм, аманчылык каалайм, сүйүнүчтөрдү каалайм. Ушундай көп жакшы нерсени каалайм 10-декабрда. Аман бололу, достор, замандаштар, кем болбойлу. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Бүгүн 10-декабрда кимдер төрөсө, ошонун туулган күндөрү менен куттуктайм. Өмүрлөрү узун, ден соолуктары чың болсун, кем болушпасын. Дагы мен айтпай калган жакшы сөздөрдү, каалоолорду комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар, катталыңыздар, кабар алышып туралы. Сиздерди терең урматтап, Алмаз Өмүр.